Азыр могу ушулбу сики? Бул эмес, бул муниципальный, стоянка, парковка, баары көчө. Мына каерде соода кыласыз? Мы здесь уже на протяжении 20 лет торгуем. И каждый день, ото дня в день. Канчага чыктың? Мне 32 года. До этого, да, я вообще с 5 лет вот, в торговле нахожусь. И вот это к чему? В том, то, что вот недавно, числа где-то 13-14 января, вы недавно посетили новый рынок, и там начальник участка вам говорит то, что свыше 10 тысяч торговых точек. Общей площадью 50 тысяч. Мага сурооңду берчи. Менин айткан сөзүмдү кайталабайт. Мага конкрет суроо берчи. Совет дегенде конкретно нам никто не говорит о том, то, что эти места нам будут бесплатно предоставлены. Во-первых. Сейчас же ответили. Сейчас, секунду. Во-вторых, о том, то, что будет ли какие-либо льготы для нас. Так как вот здесь рынок весь не стоит на своих деньгах. Кто-то товар берет. Сен отурган жериңин акыбалын көрдүңбү? Акыбалын. Акыбалын ба? Көрдүңбү? Көрдүм. Көрдүңбү, кандай шартта элдер соода кылып атат? Азыр мамлекет кандай шарт түзүп берип атат? Көрдүңбү? Мамлекет полный шарт Одну түзүп, минуту, одну ошол минуту. жерде мен сага кайталап атам. 700 киши болсо, 700 кишиге орун берет. Одну минуту. Маселе жок ал боюнча. Прежде чем вот здесь директора этого муниципального рынка менялись периодически. И каждый, кто приходил, нам обещал то, что якобы будет улучшать вид для города, и в том числе будет отвечать по Сен санитарным мындай нормам. Суроо берчи өзүңө. Сен сүйлөп атканыңды түшүнүп атасыңбы? Мен түшүнүп атам, мен түшүнүп атам. Бирок мага бекер место берилеби? Берилет. Берилет. Берилет арендага. Аренда, Вот. на аренда. Канча төлөйсүң бул жерде? Мен бул жерге 10 000 сом Вот төлөйм. 10 000 сом ошол жерге төлөп отурасың, болду. Болду. Квадратурага жарашабы? Ал жерде бүгүнкү күндө канча метрден отурасың? Бул жерде метр менен отурасың анда силер. Вот ошол метрге жараша берилет. Бүттү. Ошондо получается то, что недавно. Подожди, подожди, подожди. Недавно то, что вы сказали, якобы, независимости, ты сидишь здесь в 2 квадратах, 10 квадратах, мы всем вам обеспечим только в одном квадрате. Сен мага эмне деген сөзүңдү айтып атасың? Жок. Сен минттиң, сен минттиң. Жок, Сен эмнени каалап атасың? Мен эч нерсени каалабай элем. Мен элге 100 элге түшүндүрүп атам. Түшүнүп атасыңбы? Мен сага дагы түшүндүрүп атам. Түшүндүңбү? Койбур, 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 чота, чота. Койбур, койбур. Сен башкача ой менен келген окшойсуң. Нет, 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 нет. Акыл ошол жерде туурабы? Нет, Сен мына неме суроом бар эле да. Токтоп тур, алып кел, алып кел, алып кел, алып кел. Алып кел, алып кел, алып кел. Кой бир. Мен суроом бар. До конца айтсын, кой бир, кой бир. Токтоп тур, керек ушундайлар бизге. Керек, кой бир, кой. Пресса байке. Бул жерде баарыбыздын маселебиз бар, баарыбыздыкын чечкенге аракет кылабыз. Сен минттиң ана, сен минттиң. Сен мага конкреттүү суроону берчи. Мен биринчи суроо. Ошо бизге место берилеби, ошол эле Мына вопрос. бүгүнкү күндө 716 адам болсо, 716 адамга место берилет. Түшүндүк, болду. Түшүндүңбү? Түшүндүк, Каныбек мырза, биз бизге бул жерде жана ККМ алып кеткен да бир жыл мурунчу ККМ аппарат менен ИП ачканбыз, ККМ аппарат менен иштеген, иштелген жок, в общем, иштелген жок. Эми азыр Орто Сай базарын просто штраф эчтеке кылбай эле эмеге өткөрүп койду, патентке. Могу эмени универсалды өткөрдү, могу Кыялдын баардыгын 50 000, 60 000ден Ленинский район патентке үчүн штраф төлөтүп атат да. Бул двойной стандарт болуп атат азыр бизге. Жок, эми ал налоговый боюнча налоговый жооп берсин. Ошону өкүлгө биз жете албай атпайбызбы. Азыр базарды жылдыруу боюнча. Штраф төлөтпөй эле патентке өткөрүп берсе болот. Базар жөнүндө, жаңы базар боюнча. Биз мына 20 жылдан бери иштейбиз да, мына Ошский.